Ömrüңөр uzun olsun, daima elдің керегіне жараған балдардан болып үлгілі. Жаман көзден, жаман сөзден алыспауға ömrüңөр uzun болсын. Аллахтың дайыма сіздерді қолдап жүрсін. Амин, амин. Урматтуу фондуна ачып бизге жардам берип аткан ушул Кыргыздын патриот чыган жигиттери, азамат, бул жерде жүргөн жана башка иштеп аткан админдерге ден соолук иштериңерге ийгилик, биздин үнүбүздү башка жактагыларга жеткизип, анан ошо бизге мына кийим кече берип аткан мигрант балдарга, кайрымдуулук кылгандарга uzun ömür, çın dен соолук, işten ийгилик, үй бүлөлүк бакыт ала, эки дүйнө бактылуу болгула. Колуңарды сунуп, мекендештерибиз бар экен деп, мына ушул жерде азыр кыйналган энелер жүрөт, 4 балалуу, 5 балалуу күйөөсү өлүп калган инвалид балдар менен квартирада жашап аткан энелер келдик. Бүт мүмкүнчүлүгү чектелген, эми аргасынан иш экен, айла жок. İşteyil desek, жумуш жок, бир жана жумуш болгондо да инвалид балдарды багып карап жүрөбүз квартиралап. Анан кичине болсо дагы сүйүнүп, эми балдарыбызга кийгизип, биздин ушу көңүлүбүздү алып, кайрымдуулук кылып атканыңарга чоң рахмат. Дагы айтып кетет элем, эки дүйнө бактылуулук каалайм сиздерге. Абдан ыраазыбыз. Мындан ары да колуңарды сунуп, бизге көмөк көрсөтө бергиле, иштериңерге ийгилик, чет мамлекетте жүрөсүңөр, ден соолугуңарды берсин, иштериңерге ийгилик болсун, куру доомат жалган жаладан Кудай сактасын. Кудай таалам ар дайым жолуңарды ачсын. Ийгилик. Анан ушул турган кайрымдуулук фондунун жетекчиси Азамат Байматов, сизге дагы өмүр, чын ден соолук, иштериңизге ийгилик. Иттер үрө берет, мидин жүрө берет дегендей, көрө албастар көп. Бул жашоодо өзүп кетип алсаң да бутуңа тартат. Өзүбүздө чыккан чыгандарды кээ бир адамдар ар кандай сөздөрдү айтып атат, маалыматтар таркатып, андай ушактарга көңүл бөлбөй эле кой. Эми так айтып кете турганым, элдин көзү тараза дейт, эл таразалайт. Элдин каргышын алгычы алкышын ал дейт. Бата менен неме элгө көрөт, жандык менен жөргө көрөт дейт. Ошо бизге окшогон жетим жесирлердин батасын алып берип 100 жашка чыгып, сага эки дүйнө бактылуулук каалайм. Менин эч ушул эмеңен кайтпай, фонддоруң мындан ары да чоңойтуп, биздин үнүбүздү бийликтегилерге, көп жактарга жеткизе бер. Амин. Амин, айтканыңыз келсин, Кудай болсун. Айтканыңыздар келсин, Кудай кабыл кылсын. Майра. Мен эки балам бар. Өзүм биринчи топтон айыпмын. Ошо жөнөткөн кийимдерди алдык. Аллах ыраазы болсун сиздерге, ишиңиздерге ийгилик. Аллах таалам берекесин берсин, сиздерге менен берсин сиздерге. Балдарыма кийим алдым, бир сыйра кийим алдык. Үстүнө кофта, шорт кийгендерден. Рахмат сиздерге. Аллах ыраазы болсун. Кечирет эжеке, сиз көз боюнча биринчи топтогу. Көзүңүз такыр эмес, көрүү эмес жок, Мынакей урматтуу бир туугандар, ушул Казакстандан жөнөткөн Мирбек байке, сиздин үй бүлөңүзгө жараткан амандык берсин, ден соолук өмүр берсин. Мына сиздер жөнөтүп соода кылып аткан бул бир тууганыбыз 500 уштук берип жүргөн эже. Муну сиз кармап турган бут кийимден. Муну 2000 сомдон алсак, ушул бир топ акчаны камтыйт өзүнөчү. Ошондой эмени берип аткан бир туугандарыбыз бар. Мына Россиядан деги эле дүйнө кыргыздары уш көрүп, кайдыгер карабагандар. Анан мына ушундай энекелерибиз, жашоодо ушундай бир тагдырда туушкан бир туугандарыбызга şu кичине болсо дагы салымыбыз болсун. Эжеке, жашынакай кылып балаңыз жаркыратып кийип, бир тууганым. Жакшы күндөрдү насип кылсын. Мейлиңиздер жакшы. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар. Мына биз бүгүнкү күндө ата-эне мээримине зарыккан, ата-энеси майып болуп, үйүнөн ооруп төшөктөн тура албай жаткан биздин мекендештер бар. Аларды эч убакта унутка калтырбай, алар балдарын капсытай алып аткан үй бүлөлөр бар. Ошолордун акыбалын ойлоп, туура түшүнүү менен кабыл алып, биз бүгүн бекер дүкөн ачып, ал кызматта. Ал дүкөнгө кимдер кийим берет, ал каяктан кийимдер менен камсыздалат десеңиз, мына азыр могу жерде турган, мынакей Москвадан жөнөтүлгөн бул Нурзина деген биздин эжекебиз бар. Бул эжекебиз бизге ар дайым жөнөтүп турат. Бул эжекеме дагы биз Кудай ыраазы болсун деген гана сөздү айтып, мына ушул ал жакта биздин боордошторубуз кыштын ызгаар суугунда, күндүн аптаптуу ысыгында бүгүн
жашоо менен мындай алып урушуп аткан учурда жалаң эле өз үй бүлөсү менен эле эмес, мына ушундай мекениндеги муктаждыкта турган мекендешин ойлоп, мына ушинтип жөнөтүп, өздөрү акчасын да төлөп, кийимдерди жөнөтүшөт. Бул чыныгы адамгерчилик. Нурзина эже, жана башка бизден көптөгөн бир туугандар мына ушул маяк, ушул базардан келип биз алып турабыз. Кайрымдуу бол коомдук фонду мына ушундай жеке өзүнүн бизнесин эле өнүктүрүш үчүн эмес, жардамга муктаж адамдардын муктаждыгын чечүүдө бир себепкер болуп келебиз. Ошондуктан мен бул жерде туруп бир адамдарды мактап, алардын даражасын көтөрө турган биз эмеспиз. Жөн гана маалыматтык гана айтып, элди жакшылыкка гана чакырык кылып коюу биздин бул милдетибиз. Ошон үчүн урматтуу мекендешим, Пайгамбар алейхисаламдын хадисинде да айтат: ар бир мусулман өзүнө каалаган жакшылыкты өзгөгө каалаш керек деген. Биз каалайбыз өзүбүздүн балдарыбызга жакшы кийим алып беришти. Биз каалайбыз жакшы жашашты. Бирок ошол эле учурда биз да каалаш керек. Айланада алсырап жаткан, жетим жесир болуп турган, мүңгүрөп турган бир туугандар мына азыр ушул жөнөтүлгөн кийим канча наристени, канчалаган энени кубандырат. Жашоодо кубандырып жүрүп өтөгө баталуу. Аллах сиздерден ыраазы болсун. Сооптуу сапарда дайыма бирге болойлу. Кизип койгула. Как раз чак экен, жыргабады, машалла. Алла ыраазы болсун. Карачы, турецкий жакшы туфли да булчу. Азамат мына. Буйрук экен. Азамат деген байке. Тинимсе рахмат деп коет ай. Мен мону да кийип ал, мен. Мону да кийгиз коңузчу байке, алдыңдагы. Ки, мына жаңы, сонун экен мына. Кийип ал. Мына буту сонун жыргабады. Кычырап эле кал. Машалла. Негизи аркы бетте мындайлар жок экен. Каракол жактачы. Рахмат Азамат байке. Мейли, Алла ыраазы болсун. Мейли, жакшы тургула. Мейли, Алла ыраазы болсун. Аки бул жан 4 класс окуган бала. Мына 4 класс жанагы балаңызга, балаңыз каякка кетти дейсиңер? Ойноп кетти. Ойноп кетти. Мына 4 класс размери мына как раз ушул. Муну калтырып койсоң, мына ар күчүнүкүлөгө беребиз. Ошол 3 балам шаарда, өзүм болсо ушул вагондо жалгыз бой жашайм. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Бул ийгилик каалайм иштериңерге. Рахмат, рахмат. Кызың жакшы болуп кетсин, жакшы болуп кетсин. Кызым 40 болчу. Ооротабы? Инсульт болуп, ошо комага түшүп калып аябай ооротот. Алла шифа. Аны өзүм да Негизи коробкасы мына же. Турап эле ошол ыйлап жүрүп эле күнүм өтүп атат. Мейли, эже. Буйурсун, жакшы болуп кетсин мейли. Ден соолук жардам бериңиздер. Мен 4 балам энесимин. Жакында жолдошума болгон. Сиздерге рахмат. Алла ыраазы болсун. Амин. Ийгилик алыңыздар. Буйрса бар, жакшы болот эжекем. Эже, Ыйман саламат болсун. Жакшы эле болдубу? Жакшы болот албетте. Ооба, мейлиңиздер эже. Жакшы адамдар жашоого жаратылган, жалын кечип жабакпай бара турган, жары өчпөй жашоого үмүт берип, жараткандын сыйлыгын ала турган, жакшыларды ыйлатпай айлачы, жалгыздатпай жакын деп санайлычы, жолдорунда ансыздан азабы көп, жок дебесе жылуу сөз арнайлычы. Жакшы адамдар жаз экен көңүлдөргө.